Мен билген жокмун. Биздин командабыз бар э. 32-22. 32-22 командасы. Биздин команданын аты эмне эле? Кобуз экен эми. Тыңдыры, тыңдыры, тыңдыры. Ассаламу алейкум, о, Ыдырыс акам, агамбы? Мен сиз түндө уктап жатканда бир нерсе кылдым. Сен турган жерге кирген жокмун, бирок кылганыңды билген жокмун. Жалал Абад, Смайл Клаб. Мен жигитим бар да, эмне мага тийишип атасыз? Өлө, билген жокмун мен. Сиз жеңемден утулганыңызды Ушинтип кыйнайт экенсиң да, билген жокмун мен. Негизи, Йома, меники жыртат, айырыйт деп аттың беле? Попробуй эми, айырып көрчү. Идирис Айтбаев, чоң рахмат, эң мыкты. Эмил, даярсыңбы же дагы акырагынабы? Мен акырында жарайынчы. Абай Большевиков. Биринчи жолу көрдүм. Сиз биринчи жолу үйлөнгөндө Мен биринчи жолу көрдүм. Анча мынча темаларды абайлайбыз, урматтуу жигиттер. Мүмкүн болсо, бирден гана суроо. Баарыбыз эле биринчи жолу көргөнбүз да, туурабы? Мени карап күлөсүздөр го. Жок, жаңыдан таанышканда жүзүн биринчи жолу көрөсүң да, туурабы? Ошону айтышты. Жалал Абад, Смайл Клаб. Экинчи жолу көргөзөйүнбү? Бир эле жолу көрөм мен. Алмаз, чык, кайсы команда элең? Здравствуйте, пусть говорят, добро пожаловать. Эмне, жоопту билбейт. Бул биринчи жолу көрүп тур бул дагычы. Мейли. Фабрика. Так, сиз бертаз, э? Ассаламу алейкум, Фабрика командасы. Элестетиңиз, сиз айылдан жаңы шаарга келип, домбуктан өтүп кетип атып, Биринчи жолу көргөм. Рахмат. Бүгүн калыстар тобуна келдиңиз дагы, Йомака менен жакын отуруп, мордасы курик экенине. Биринчи жолу көрдүм. Абай Большевиков, чоң рахмат. Командалардын койгон суроосуна жараша акырындап өзүңүздөр чечим чыгарасыздар. Эмил Токторшев, бир жарчы. Жок. Ой, эрдин секенен берейин дедим да, что-то мыналар жарып атат да, берип коеюнчу чап эле. Мыналардыкы өтүп атат да. Мейли. Мейли. Жок, мейли деп оочоктонбочу. Мында мейли десең. Өзү. Ha. Өзү оочоктонуп аласың, мейли байке Жок, болосуң. жок, эми бизди бүткүл Кыргызстан көрөт, ошондуктан Мейли дей бер, монтаж. Э, мен биякта чыгып күтүп турам да, акалар, кичине инсап кылсаң. Жаштарга орун берели. А, Йомака! От души битте өбүшөйлү, ака. Мейли, өкө. Немесиң? Ага. Город 32-22сиң экен сен. Ооба, билем, ага. Дөбөр эмесин да, ага. Сиз дөбөр экениңизди таана аласа. Ооба, ага. Эмил Токтошев. Мейли. Майли. Бериңиз. Эң страшный мага келип калыптыр да өзүчө. Арманым аттын башындай. Мына жооп: арманым аттын башындай. Жеңеме үйлөнгөндөн бери. Аттын башындай арманым. Билет элем ошону. Мүмкүн болсо, жигиттер, мындай Болду окшойт. Жок, шашпаң, каяктан кутулайын деп атат го. Оңой тема менен күлдүрүш оңой болуп калат, ошондуктан бир аз ойлонуңуздар. Жалал Абад өлдү. Өлдү, билип атам. Жалал Абад Смайл Клаб, мен көргөзгөндөн кийин. Арманым аттын башындай. 300 бир нерсе команда, короче. Сиз Абайла, абайла. Кадыр акага өкүл ата болгондон бери. Арманым аттын башындай. Болду окшойт, а? Ар бир команда. Эрнест Кулназаров, чоң рахмат. Калыстар тобуна бир кол чаап коюңуздар. Урматтуу команда, мен биринчи жолу калыстар тобунда катышып отурам. Ошондуктан дагы биринчи жолу микрофонду алып, калыстардын башкасына караганда биринчи мен сүйлөйүнчү бүгүн. Калыстар тобунун эрке баласы деп мени эле таанып билиңиздер, мен сүйлөйүн деп уруксаты менен улуулардан микрофон алдым. Анан, жигиттер, суранып кетем, ар бириңдин жеке өзүңдүн, ушул жерде сахнада отургандар да бар. Баардыгыңардын жеке Инстаграм баракчаңар бар, башкалар бар. Тикток тартпа дебейин, тарт, вайн тартпа дебейин, тарт, челлендж тартпа дебейин, тарт, эмнени тартсаң тарт. Бирок сенин вайн, тикток, башкаңды көргөн адам ошонун өзүнөн рахат алсын, күлкү менен биргеликте сабак да алсын. Ошондуктан адеп ахлак маселесинде, урматтуу жаштар, бул нерсеге көңүл бургула. Тиктокту такыр токтот дебейм, вайнды токтот дебейм, башкаңды токтот дебейм. Кылып аткан ишиңден коомго жакшылык болсун. Мисалы үчүн, жанагы Элим Барсымов фондунун аткарган экранын кылган чыгарган кезиңерде мен чындап ошол командага терең ыраазычылык билдирем, көзүмө толо жаш менен ыйлап отурдум. Көрдүңөрбү? Чындап эле момундай бир жакшылыктарды тарткыла, чыгаргыла, жалпы команда, терең ыраазычылык билдирем. Ал эми калыстар тобуна да ыраазычылык билдирем. Өзгөчө мына ушундай жалпынын башын бириктирип, момундай бир күндө да жалпыбызга жагымдуу маанай тартуулаган мына бул уюштуруучулардын баардыгына, өзгөчө ушунун башында турган Кадыр мырзанын кадыры көкөлөй берсин. Бир кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат. Рахмат.